өзүбүздөн сурайт, туурабы? Көпчүлүк учурда ошондой да. Ошондуктан бул бат бизге керек. Биринчи ирет биздин нерв системабызды кам көрүп, адагы кычкылтекти кан айланууну жакшыртып, маанайыбызды көтөрүп, жана когнитивдик функцияларыбызды жакшыртыш үчүн сөзсүз түрдө ичип турушубуз керек. Мне кажется, бул жерде залда отурган бирде 99 деген 100% бардыгыбыз бул батка муктажбыз да. 158-40. Анычы силер сразу корзинкага салгыла. Мен билем да силер унчаксыңар деп атам го. Азыр нол жактан чыгасыңар дагы. Ошоңча калып калат. Корзинага салсаңар заказ чыгаратканда нону айтты эле го деп эсиңерге түшөт. Мен силерге азыр корзинага салгыла, анан кийин ойлонуп жакпаса чыгарып кое бересиңер. Хотя жагыш керек по идеечи. Ошон үчүн сөзсүз түрдө корзинага салгыла дегенде унчукпай эле сразу приложенияга кирип салып кое бергиле. Антистресс 158-44. Бул аябай күчтүү каражат. Бул чынында мен өзүм ичкемин. 2 жыл мурун ушунчалык бир проблемалар болгондо ичкемин. Неге дегенде, башыңа бир каттуу, бир олуттуу чоң проблема түшкөндө эч нерсе мындай жашагың келбей, ушунчалык балдарың деле карагың келбей, бир депрессияга, глубокий депрессияга түшүп кеткен учурда ушул антистресс мага жардам берген да. Неге дегенде, ошол эле ситуацияга кийин көз карашың таптакыр башкача болуп калат да. Бул ошол 3 баттын арасынан эң күчтүүсү да. Мага бир күчтүү, мен депрессияга түшүп кеттим, же болбосо жолдошум иштебей деп айтат дегендер консультанттардын бардыгына, күбөсү урушчак консультанттарга ушуну сунуштасаңыздар болот да. Неге дегенде, стресстен кийин калыбына келүү дагы аябай көп убакытты талап кылат да. Билесиздерби, бир эми Кудай сактасын, бирок жакыныңарды жоготуп, же жолдош менен ажырашуу, ушундай чоң бир проблемалар болгондо, же бир чоң бир маареке той өткөрүп атканда деле баягы той өткөргөн адам уже ишти экенин билбей калат да, мындай стресс болупчу. Ошол учурда эң сонун жардам бере турган бат ушул болуп эсептелинет экен да. Стресстин таасирин азайтат. Анан именно бул жерде эмнеге курамын жазып койгонбуз? Пассифлора, фосфодиилсерин, мелисса, шафран аптекаларда булар бардыгы бөлөк бирдей сатылат да. Өткөндө таласта сурасам эч ким билбей койду. Бизде бар Новопассит деген таблетка бар эле. Силер билет десеңер, мен билесиңерби десем, жок деп турушта, таласта сатылбайт окшойт деп калдым да. Ошол Новопасситтин курамында бир эле пассифлора бар да. И баасы билесиңерби канча турат? 700-800. То есть курамында суюктук болобу, таблетка түрүндө болобу, болгону бир эле ошол чөп бар, пассифлора. И ошол менен эле продажаны нормальный кылышат да. А бизде получается курамында карагыла и фосфодиилсерин, и мелисса, и шафран. Булардын бардыгын аптекада бөлөк сатып алсаң 5000 жакын болуп калат да. А бизде бардыгы бир батта камтылган да. Бул борбордук нерв системасына таасир берет, оң таасир берет. Болгондо дагы тынчтандыруучу. Анан көпчүлүк учурда стресс болгондо эмне болот? Уйку качат, туурабы? Уйку качкан болсо сөзсүз түрдө ушуну алат. Анан асан кайгы, кыжалатчылык. Бул элек нерсеге биздин силердин апаңар кандай, менин апам ошондой да. Бул эле